Лекциянын темасы: Кыргызстанда улут маселесинин чечилиши, кыргыз мамлекетинин түзүлүшү жана өнүгүшү. Бул лекцияда эки суроого көңүл бурабыз. Биринчиси — Кыргызстандагы улут маселесин чечүү аракеттери, экинчиси — Кыргызстанда улуттук мамлекеттин түзүлүшү жана өнүгүшү. Бул проблема Кыргызстан тарыхындагы өтө орчундуу маселелердин бири. Падышачылык Россиядан Совет өкмөтүнө улут маселеси боюнча өтө чоң проблемалар калган. Анткени падышачылык Россия өзүнүн чет жакаларындагы майда элдерди басып алып, аларга колониялык саясат жүргүзгөн. Ошондуктан өзгөчө 19-кылымда Россия элдердин түрмөсү деген атка конгон. Мына ушул маселени чечүү үчүн Совет мамлекети биринчи күндөрдөн тартып эле аракет кыла баштаган. Алсак, 1917-жылы 2-ноябрда Россия элдеринин укуктарынын декларациясы жарыяланган. Бул декларацияда большевиктер партиясынын улут саясатындагы эң негизги максат бул Россиядагы элдердин реалдуу тең укуктуулугун саясий жактан, социалдык жактан, руханий жактан тең укуктуулугун камсыз кылуу деп баса белгиленген. 1917-жылы 22-ноябрда Совет өкмөтү Түркүстандын элин өзүнө жакындатуу үчүн, бул элди совет бийлигине тартуу үчүн, бул элдин совет мамлекетине болгон, совет бийлигине болгон ишеничин бекемдөө үчүн Россиянын жана Чыгыштын баардык мусулман эмгекчилерине деген үндөөнү жарыялаган. Мында ушул Орто Азияда жашаган элдердин укуктарын калыбына келтирип, Россиянын борбордук бөлүгүндө жашаган элдер менен, тагыраак айтканда, орус эли менен укуктарын теңдөө маселеси каралган. Бирок жергиликтүү элдин совет бийлигине болгон ишеничи өтө эле төмөн болгон. Бул ошол мурдакы падышачылык өкмөттүн жүргүзгөн улут саясатынын кесепети эле. Бирок совет бийлигинин алгачкы жылдарында эле ушул жергиликтүү улуттарга карата мурдагыдай эле, мурдагынын саркындысы катарында үстөмдүк кылуу саясаты жүргүзүлгөн эле. Мисалы, 1917-жылы 15-22 ноябрда Түркүстандагы советтердин үчүнчү съезди болуп өтөт дагы, бул съездде Түркүстанды башкаруунун негизги башкы органы, бийлик жүргүзүүчү органы Түркүстан эл комиссарлар совети түзүлөт. Анын башчылыгына большевик Колесов шайланат. Ошол Түркүстан эл комиссарлар советинин курамына 15 эл комиссары бекитилген болчу. Ошол 15 эл комиссардын ичинде бир дагы ушул Орто Азияда жашаган жергиликтүү улуттун өкүлдөрү болгон эмес. Ушундай өкмөттүн түзүлүшү жергиликтүү элдин нааразычылыгын туудуруп, совет бийлигине карата ишенбестик маанайды жараткан. Мына ушул Түркүстан эл комиссарлар советинин түзүлүшүнө жооп кылып, бул жердеги интеллигенция, башында Мустафа Чокоев турган Шоро-и Ислам партиясы, тагыраак айтканда, Ислам кеңеши партиясы Кокон шаарында 1917-жылы 26-29-ноябрларда мусулмандардын төртүнчү съездин өткөрүп, анда Россиянын курамында. Кокон автономиясын жарыялаган. Кокон автономиясы бул буржуазиялык маанайдагы өзүнчө демократиялык мамлекет деп эсептелген. Мына, Кокон автономиясында анын дагы өкмөтү түзүлүп Кокон шаарында, анда жергиликтүү улуттардын өкүлдөрү, орус улутунун өкүлдөрү, Орто Азиядагы башка улуттун өкүлдөрү дагы кирген болчу. Кокон автономиясынын куралдуу күчтөрү түзүлүп, анын башына полковник Чанышев деген башкы командачы болуп дайындалган. Ошентип Түркистанда кош бийлик орногон. Биринчиси Түркистандын большевиктер партиясынын таламын талашкан совет бийлигинин өкмөтү катарында эсептелген Түркистандын эл комиссарлар совети, экинчиси Кокон автономиясы. Мына ушул кош бийликтин ортосунда тирешүү башталат. Эмгекчи эл өзүнө жакын болгондуктан, Кокон автономиясынын саясатын колдогон. 1918-жылы январь айында өткөн советтердин, Түркистандагы советтердин крайлык съезди бул Кокон автономиясын мыйзамсыз деп жарыялап, анын өкмөт мүчөлөрүнүн баардыгын тең камакка алуу жөнүндө чечим кылган. 1918-жылдын январь айында, тагыраак айтканда, 19-22 январь айында бул өкмөттү талкуулоо жөнүндө чечим чыгып, февраль айында кызыл аскердин бөлүктөрү Кокон шаарына басып кирген. Эки өкмөттүн куралдуу күчтөрүнүн ортосунда куралдуу катуу кагылышуу болгон. Ушул кагылышууда Кокон автономиясынын куралдуу күчтөрү кыйроого учурап, аман калгандары чет мамлекетке качкан. 1918-жылы советтердин бүткүл россиялык съездинде эмгекчи жана эзилген элдердин укуктарынын декларациясы кабыл алынып, бул боюнча келечектеги совет мамлекети кандай болот деген маселе талкууланган. Ошондо совет мамлекетинин көп улуттуулугун, мында көптөгөн мамлекеттик биримдиктердин кошулгандыгын эске алып, бул мамлекет келечекте федерация принцибинин негизинде түзүлө тургандыгы аныкталган. 1918-жылы ушул декларациянын негизинде Түркистан АССР түзүлүп, ал Россия мамлекетинин курамына кирген. Түркистандагы улут маселесин чечиш үчүн, Түркистандагы жергиликтүү калктын кызыкчылыктарын көздөй үчүн совет бийлигинин алгачкы жылдарында улут маселесиндеги кемчиликтерди жоюу үчүн атайын совет өкмөтүнүн демилгеси менен Түркистан иштери боюнча комиссия түзүлгөн. Бул кыскартылып айтканда, түрк комиссия деп аталат. Бул комиссияны жетектеген большевик Элиава болгон. Анын курамында Фрунзе, биздин жердешибиз, Куйбышев, Рудзутак, Боки жана Голощекин деген адамдар болгон. Түрк комиссиянын улут маселесин чечүүдөгү ролу өтө жогору болгон. Булардын акылдуулук менен жүргүзгөн саясатынын натыйжасында жергиликтүү элдин совет бийлигине болгон ишеничи арткан. Анткени бул комиссия советтик бийлик органдарынын совет бийлигинин алгачкы мезгилинде кетирген кемчиликтердин баарын жоюуга аракет кылган, жергиликтүү калкты баспырлаган, аны кемсинткен өкмөт мүчөлөрүн, советтик органдын кызматкерлеринин баарын тең катуу жазалаган, жергиликтүү элди совет бийлигинин органдарына көбүрөөк тартууга аракет кылган. Ошондой эле совет бийлигинин алгачкы жылдарында динге карата катуу кызым жасалып, атеисттик катуу саясат жүргүзүлүп, ошол жергиликтүү элдин диний ишенимине көп тескери таасир тийгизген. Түрк комиссиясынын иши боюнча. Ошол диний кызматкерлерди, динге ишенгендерди куугунтуктоо, аларды басмырлоо токтотулган. Эгерде жергиликтүү элди талап тоной турган болсо, алардын кызыкчылыктарын басмырлай турган болсо, андай адамдарды өлүм жазасына чейин тартууга барган. Мына ошондон кийин бул жерлерде ушул медреселер кайрадан жанданып иштеп, мечиттер дагы өзүнүн иштерин жүргүзө баштаган. Кыргызстандагы улут маселесин чечүүдөгү эң орчундуу маселе 1916-жылдагы улуттук боштондук күрөштүн натыйжасында, аны падышачылык Россия тарабынан өтө камкордук менен басылышынын натыйжасында Кытайга качкан кыргыздарды кайра мекенине кайтаруу болгон. Мына ушул багытта Совет өкмөтүнүн жасаган иштерин биз өтө жогору баалап, аны унутпашыбыз керек. Кыргыздардын өз мекенине келүүгө болгон аракети падыша тактан кулаган, тагыраак айтканда, 1917-жылдагы февраль революциясынан кийин эле башталган. Бирок ошол падыша тактан кулагандан кийин убактылуу бийликтин, буржуазиянын убактылуу бийлиги орноп, убактылуу өкмөттүн функцияларын ошол эле мурдагы падыша өкмөтүнө кызмат кылган чиновниктер, генералдар, аскер кызматындагы адамдар механикалык түрдө эле алмашып аткара баштаган. Ошондуктан алар кыргыздардын бул жака кайтып келишине баардык жагынан тоскоолдук кылып, керек болсо кайтып келаткан кыргыздардын алдын тосуп, аларга ок аткан учурлар болгон. Ушул жерден белгилей кете турган нерсе, убактылуу өкмөттүн башчысы Керенскийдин кыргыздардын 16-жылдагы көтөрүлүшүнө карата мамилеси. Керенский убактылуу өкмөттүн башына келе элек мезгилде мамлекеттик думада депутат болуп, фракция жетектеген. Ошол 1916-жылдагы Кыргызстандагы көтөрүлүш, өзгөчө аны өтө жырткычтык менен басылып жаткандыгы жөнүндө кабардар болуп, өзү дагы ушул Түркистанга келип кеткен. Мындан кеткенден кийин ошол көтөрүлүшкө чыккан элди өтө жырткычтык менен басып аткандыгы жөнүндө мамлекеттик думада атайын доклад жасап, мындай жырткычтыкты токтотуу жөнүндө катуу маселе койгон. Бул жерден ушул Керенскийдин ушул 16-жылдагы көтөрүлүш, аны басуу жөнүндөгү падыша өкмөтүнүн саясатын сынга алгандыгын ар дайым эске алышыбыз керек. 1918-жылы июлда Жети Суу областында атайы качкын кыргыздарды өзүнүн мекенине кайтаруу жөнүндө комиссия түзүлгөн. Бул комиссиянын максаты ошол Кытайга барып, кыргыздардын арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, Совет мамлекети кыргыздарды кайра кайтарууга болгон мүмкүнчүлүктөрүн жумшап айткандыгын, эгерде бул жака келгенде аларга кайра өздөрүнүн жерлери кайтарып берилээрин, аларга айдоо аянттары бөлүнүп берилээрин, аларга акчалай жардам көрсөтүлөрү жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүү милдети жүктөлгөн. Бул комиссия Кытайга барып, качкын кыргыздарды кайра кайтаруу жөнүндө бир топ иштерди аткарган. Кыргыздардын бир бөлүгү ошол мезгилде турмуштун айынан кулдукка дагы сатылып кеткен. Ошол кулдукка сатылган кыргыздарды кайра сатып алып, ушул өзүнүн мекенине кайтаруу иштери жүргүзүлгөн. Ошол качкын кыргыздар бул Кыргызстанга келген мезгилде аларды турак жай менен камсыз кылууга, өзгөчө колдон келишинче боз үйлөр менен камсыз кылууга, эгерде болсо курулуш материалдары менен камсыз кылууга, качып келген кыргыздарга, кайтып келген кыргыздарга колдон келишинче саан уй, майда жандык бөлүп берүүгө аракеттер жасалган. Мисалы, Жети Суу областынын чечими боюнча Токмокто түзүлгөн качкындарды кайтаруу, качкындарды жайгаштыруу боюнча комитетке 100 000 сом акча ошол качкын кыргыздарга тамак аш уюштуруу үчүн бөлүнгөн. Мындай комитеттер айыл кыштактарда дагы. Түзүлгөн. Жалпысынан алганда, качкын кыргыздарды Кыргызстанга кайтарып келүү үчүн Совет өкмөтү тарабынан 100 миллион рубль акча бөлүнгөн. Совет мамлекетинин кыргыздарды өзүнүн мекенине кайтаруу боюнча бул иштерин эч убакта унутууга болбойт. Айта кете турган нерсе, мекенине кайткан кыргыздарга ошол жерге отурукташтыруу боюнча, аларга жаңы жерлерди, айдоо жерлерди бөлүп берүү боюнча да иштер жүргүзүлгөн. Ошондуктан Чүй өрөөнүндө, могу Каракол, Ысык Көл ойдуңунда кайтып келген кыргыздарга 46 000 текше жер бөлүнүп берилген. Андан тышкары, алардын ушул мал жан күтүшү үчүн 80 000ден ашык текше жер бөлүнүп берилген. Кытайдан келген кыргыздар 5 жылга чейин эч кандай налог төлөбөсүн деп, налогдон куткарылган. Мына, кыргыздардын кайтып келиши менен, кыргыз элинин кайра өзүнүн ата бабадан калган жерине ээ болушу менен кыргыздын алдыңкы интеллигенциясы өкүлдөрү ошол кыргыз мамлекетин түптөө, кандайдыр кандай болсо дагы ушул кыргыз элин сактап калуу, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кандайдыр бир формасына жетүү үчүн аракеттерди күчөтүшкөн. Ошолордун башында Абдыкерим Сыдыков турган. Абдыкерим Сыдыковдун аракети менен 1921-жылы Түркистан АССРынын курамында Тоолуу Кыргыз областын түзүү аракети башталган. Анткени кыргыздар Түркистан АССРынын төрт областына бөлүнүп калган. Биринчиден, эң негизги могу түндүк жагы Жети Суу областына, Талас, Сыр Дарыяга, түштүк жагы Ферганага, ал эми могуреки Лейлек тарап Самарканд областына карап калган. Кыргыздар мындай бытыранды боло берсе, ал кыргыздар өзүнүн элдүүлүгүн дагы жоготуу коркунучу болгон. Ошондуктан Абдыкерим Сыдыков ушул маселени көтөргөн мезгилде Верныйда бул маселе, Алматыда бул маселе талкууланып, Жети Суу областын, Сыр Дарыя областын Казак АССРына кошуу жөнүндө маселени көтөрүшкөн. Эгерде ушундай болгондо, Кыргызстандын жери эки автономиялык мамлекетке бөлүнүп калмак. Бир тарабы Фергана менен Самарканд областында жашаган кыргыздар Түркистан АССРынын курамына кирип калмак, ал эми Жети Суу менен Сыр Дарыя областында жашаган кыргыздар Казак АССРына кирип калмак. Бул өтө кооптуу окуя болгон. Мына ошондой болгон учурда Кыргызстандын алдыңкы интеллигенциясы Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Ишеналы Арабаев кандай болгон күндө дагы, кандай формада болсо дагы, Кыргызстандын бир бөлүгүн, ошол түндүк жагын өзүнчө мамлекеттик статуска ээ кылып, өзүнчө бөлүп чыгууга аракет кылган. Ошол кишилердин аракетинин натыйжасында 1922-жылы 25-мартта Түркистан АССРынын курамында Тоолуу Кыргыз областын түзүү жөнүндө чечим кабыл алынып, бул ишти аткаруу үчүн 1922-жылы 4-июлда съезд өткөрүлмөк болот. Уюштуруу съезди Бишкек шаарында өтмөк болот. Ага 425 делегат шайланган. Мына ошол съезд өзүнүн ишин баштаган мезгилде кыргыздардын өзүнчө мамлекеттүүлүккө ээ болушун каалабаган адамдар, анын ичинде Кудайкулов деген адам, Кыргыздардын өзүнчө мамлекет болуп кетишин Казакстандын айрым бир интеллигенттери да каалаган эмес, Түркистандын айрым бир интеллигенциясы да каалаган эмес кыргыздардын өзүнчө мамлекет болушун. Алар мүмкүн болушунча бул ишти токтотууга аракет кылышып, Сталинге чейин кабарлашкан. Съезд өзүнүн ишин баштаганда эле Сталин тараптан атайы буйрук келип, съезддин иши таркатылсын, бул маселе каралбасын деген буйрук келген дагы, съездди таркатууга аргасыз болушкан. 1922-жылы декабрь айында большевиктер партиясынын борбордук комитети Тоолуу Кыргыз областын түзүү жөнүндөгү идея бул контрреволюциялык, улутчулдук идея экен деген жыйынтыкка келип, аны уюштуруучулардын баардыгы тең куугунтукка алынган.